бир келген конок болсок, бакытка баарын уруп, кыялым сан миң жоңок, оюмду алган тороп. Алдыга умтуламын, санаадан suurуламын, жашообуз түркүн боек, кооздоймун өзүм боеп. Беремин маани сөзгө, калысмын жатка өзгө, кол шилтеп каршы өчкө, жармашам жакшы көчкө, ээрчисем орун алам, эл менен толукталам, өмүр өзү өкчө, мен болгум келбейт бөксө. Арыбаңыз кадырман телекөрүүчү, назарыңыздарда поэзия карактары көрсөтүүсү жан дүйнөнүн эшигин ачып, ыр дүйнөсүнө сапар тартабыз. Бүгүнкү программада дагы бизде коногубуз бар, ал Өзгөн районунун тургуну Кулпунай Атажанова. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Бүгүнкү программага кош келипсиз. Чоң рахмат чакырганыңыздарга. Анда келиңиз мына ушул чыгармачылык дүйнөгө болгон башат боюнча эң алгач эле уксак. Эң алгачкы кадамдарым негизи мектеп кезинен башталган. Китеп окуп жүрүп көбүнчөсү жана ошондой эле поэзияга кызыккандыктан кандайдыр бир мезгилде кандайдыр бир чык кеткен нерсе болгондагы ошол убактан баштап эле ырларды токуп жазып баштагам. Ушундай десек да болот. Кайсыл учурда жанагы ыр жазууга болгон демиңиз күчөп, мына ушул ыр жазгыңыз келип калат? Эргүү деп коебуз, илхам деп коебуз. Кайсыл учурда ыр жазгыңыз келип көбүнчө? Ал деген учурга карабайт го дейм. Ар кандай учурда келип калат. Баары бир негизи ыргактуу учур. Ыргактуу учур тынч жерде олтурганда жана ойлонуп олтурганда келет көбүнчөсү. Же болбосо кандайдыр бир окуяны укканда дагы келип калат. Мээримиңен уялат да күн дагы, мени гана түбөлүккө сүй жаным. Мейлер балким тагдыр дагы жебесин, менден башка жанды көнгө туйбагын. Мерездигин бул тагдырдын аптаптуу, мен дегендин көбү чанып баш тартты. Жакаласа дагы тагдыр желкелеп, унутпагын бирге койгон максатты. Билесиңби? Билесиңби, мен эмнеге мерездигим, кубантат баштагыдай эместигим, тагдырыма кыпындай тарынуум жок, өзгөрдүм, өзгөргүм келет бүгүн. Билесиңби, сени неге сүйбөй калдым, колуңдан аяр кармап жүрбөй калдым. Анткенимдин өзүнчө бир себеби бар, азап чегип ашыктыктан күлгө айландым. Билесиңби, неге сени чанып кеттим, азабына далай түттүм жалын оттун. Качандыр кадырымды түшүнсүн деп, махабаттын эшигин жаап кеттим. Эсиңдеби, ашыгырым сага айткам, сүйөм деп сен айткансың, мен да айткам. Эгерде сени сүйбөй калганымда, акын болуп жаралмакмын мен каяктан. Өткөндү эстеп жүрөм жалгыз бакта, эргүү издеп ыр жазам ар тараптан. Кандай тематикага жакынсыз? Меники да ошондой эле сүйүү темасына жакын. Жана ата-эне тууралуу. Ооба. Сүйүү темасында жазып калам дедиңиз. Сүйүү ырларын жазганда негизи башкаларды сүйүүгө чакырып, сүйүүгө суктандырып жазасызбы, же болбосо ырларыңыздын сүйүү жөнүндөгү ырлар көбүнчө кайгылуураак? Көбүнчөсү кайгылуураак. Арасында бар, бирок сүйүүгө суктандыргандар да бар. Эмне себептен кайгылуураак? Балким өзүңүздүн башыңыздан? Жок, мен башыма азырынча сүйүү келе элек. Жана сүйүү өтө элек эч кандай. Ошондуктан мен китептерден сүйүү тууралуу окуяларды окугандан жана тасмаларды көргөндөн ошолордон алган сабактарыман жазсам, таасирленүү менен ырлар жазып калам. Сүйгөн жокмун. Мен сүйүүнүн алоосуна күйгөн жокмун. Сезимдерди жан дүйнөмө үйгөн жокмун. Ашык ырын сүйүшкөндөр жазат дешет, башкалардай такыр бирди сүйгөн жокмун. Мен сүйүүнүн бар экенин билген жокмун. Сүйүү кейпин ашыкмын деп кийген жокмун. Армандарга, күйүттөргө белин байлап, азап тартып башкалардай жүргөн жокмун. Мен сүйүүнүн агымына агылбадым. Ашыктардын алоосуна жагылбадым. Арманымды жаздым дептер бетине, ак сүйүүнүн тузагына кабылбадым. Өтүп жатат мүнөт санап жаштыгым, а мен такыр бир да жанды сагынбадым. Ырымда калчы. Жүрөктү тилдиң кыйнадың,
жүдөмүн келди ыйлагым, жар кылсаң дагы башканы, жалжалым такыр кыйбадым. Бул күндөр өтөт сүрүлүп, булугат жүрөк күйүгүп, жебедей учтум а бирок жетпедим такыр жүгүрүп. Өткөрөм күнүм сыгыла, бул турмуш салат нугуна, ыраактап кетсең макулмун, ырдалып калчы ырымда. Ыраактап кетсең макулмун, ыр бойдон калчы ырымда. Уктуңбу? Көөдөнүм көксөйт, уруят, көзүмдөн жаштар куюлат, көркүнө чыкпай күндөрүм, куу турмуш бүтпөс туюлат. Бир жактан сүйүүм азаптап, бир жактан турмуш мазактап, буйтка жок башты катарга, бу кадам бүгүн жазаткат. Жан дүйнөм турат тарактап, жазамын ырды барактап, не деген жансың о турмуш, баарымды турган карактап. Башка жан дагы уктуңбу, багымды сынап бүттүңбү, сыздаттың далай о турмуш, сени эми укпайм, уктуңбу? Жашоодон же болбосо кайсыл бир жагдайда коомдогу терс көрүнүштөргө күбө болгондо ошол нерсеге баягы зээниңиз кейип бир жазган учурлар болобу? Болот. Бир эки мисал келтириңиз. Андай учурлар көп эле болот. Мисалы, азыркы окуй турган ырларымдан алдыдагы ата-энесин сыйлабагандар жөнүндө. Азыркы учурда көпчүлүгү ата-энесин сыйлашпайт. Жана ошондой эле мындай терс мамиле кылышат да. Ата-энени ким эстейт? Балам, балам, балам дейт. Баласы да балам дейт. А байкуш биздин ата-энени көңүлгө алып ким эстейт демекчи, 5 баланы багат экен бир ата-эне. 5 баласы биригип, баары бирге өжөрлөнүп, көңүлдөрүн түшүрүшпөй, ата-энесин бага алышпайт эмнеге. Бул көрүнүш болуп жатат учур чакта. Жашырса да сезилип сезген жанга, ата-энесин барктабай жүргөн жанга дуа кылам ар дайым, ар бир таңда. Келсе дагы жаштары 30-40-ка, ата-энесин ойлобойт кээ бир бала. Көзү барда сыйлайлы деп ата-энени, адам сымал тереңирээк ойлонушса. Балам, балам, балам дейт. Баласы акча табам дейт. Ойлоп койбой эн атаны, ойго салбай ким эстейт? Апама деп айтчы элең, күчүгүм балапаным. Ыp-ысык билем апа алаканың, жада калса жеген ашың жерге коюп, балдарым деп арначуң кара жаның. Кырчындай жаштыгың баары калып, көр турмуштун арабасын артып алып, көрсөттүң балдарыңа мээримиңди, көз жашыңды көрсөтпөй арчып алып. Турмушка далай чыдап түтөр элең, жыртыгымды аяп мени бүтөр элең, окууга жөнөткөн соң келеримди көз салып алыс жолдон күтөр элең. Мээримиң суудан тунук сүттөн аппак, жүрсөм дейм ападайым сени барктап, көп нерсе сурабайсыз билем апа, жамалыңды жүргүм бар ырда мактап. Мен чоңойдум, курагыма кошулуп дагы курак. Чоң турмуштун жолдорун мен да улап, эркелигим калыптыр, сезбептирмин, баягы айылда курап. Мен чоңойдум, ишенгим келбейт бирок, бой жетилип калганым өзү жомок. Мурункудай таарына албайм ата-энеме, анткени калыптырмын чоочун болуп. Мен чоңойдум, башка үйгө болуп бүлө, келин болдум, папакай жоолук салып. Кече эле эркелеп жүрдүм эле, мына бүгүн жанып турам чырак болуп. Мен сагындым өзүмдү эркин жүргөн, калбаган эч бир оюн күлкүлөрдөн. Ата-энем эркелеп жүрчү элем, бүгүн мына өз баламды эркелетем. Анын негизи кыргыз адабиятында үлкөн чоң акындар бар, эмгектери менен таанылган. Анан азыр дагы көптөгөн чыгармаларды жазып жатышат. Негизи бул багыт аябай өнүгүп жатат. Ал эми сиз кайсыл акындарды көбүнчө сүйүп чыгармачылыгын окуйсуз, баалайсыз? Малик Назарматовду айта алам. Жана ошондой эле Бектурсун Абдиев деген акыныбыз бар, ошону айта алам. Жана Инстаграмда азыр популярдуу болуп аткан жаш акын
акындарыбыз көп. Ошолордун көпчүлүгү эле суктанып окуйм. Буга чейинки таанымал адамдар өздөрүнө баягы устат алып, ошол адамга чыгармачылыгын көрсөтүп, сынынан өткөрүп, ушинтип ташталат да, ал эми сиздечи ушундай устаттарыңыз барбы? Ооба, менин устатым ошо белгилүү эле акыныбыз Малик Назарматов. Ошол агайыбыздын шакиртимин десем болот. Ооба, ырларыбыздын баарын сынактан өткөрөбүз. Малик Назарматов 100 жаш берчи энекеме жараткан. Азаптарга туш болсом да нечен миң. Алсырабайм, сыноолорго бекеммин. Эң башкысы канатыңда калкалар. Энекем бар бактылуу жан экемин. Издеп калат ыраак таса караным. Ичи эзилип, орой токшойт санаамың. Жетилип, 30 ашып кетсем да, энем үчүн дале жапжаш баламын. Келип калсам, жаркылдатып кабагын, калдыратып кирет казан табагын. Кардың ачпы, эмне жейсиң балам деп, кар баластай таппай берер тамагын. Апакебай, жарык күнүм, ак таңым. Алыстарда калдыбы не жаш чагың. Байкабапмын ушул күнгө келгиче, буурул тартып калып турго чачтарың. Таанып келсем, сен аркылуу ааламды. Тентек болдум, санга бөлүп санааңды. Катуу сүйлөп койсом кээде аңдабай, кечир апа мендей жаман балаңды. Өмүр деген дайра тура шараккан, өз нугуна элдин баарын караткан. Жүрө берсин жакшылыктын үстүндө, 100 жаш берчи энекеме жараткан. Ак сүйүнүн символу биз болобуз. Улуу тунам эстесем азыр дагы, улуу күндү күздөгү жазындагы. Укпай коюп сезимдер акылымды, уча качкан дүйнөмдөн сабыр дагы. Ушул ырда сакталган саптарымды, улантайын бир мезгил жазылбады. Эсимде да андагы сөзүң деле, элжиреген карагат көзүң деле. Эскирди го сезими мага болгон, эми мени эстебейт дедиң беле. Эт жүрөгүң кыйналып, таарың кансып, эчең күндөр убайым жедиң беле. Кусасы көп күндөрдү сүрүп келдим, көөдөнүмдү ыйлатып тилип келдим. Карайладым, а бирок мара жакка, көкүрөккө жеңишти илип келдим. Көргөндүрсүң ал кезги өтмүшүмдү, кыйналсам да алмашпай сүйүп келдим. Эңке ишке өргө да жүрөтпекем, эбим таппай алоого күйөтпекем. Эркетайым арзуума ишендиңби, элден ашып мен дагы сүйөтпекем. Экөөбүздүн сүйүүбүз бул тарыхта, эки кылым өчпөйт деп тилеп келем. Ашык жандар ээрчиген миз болобуз. Албарс кылыч бетине миз болобуз. Арзуу жолу асказоо деп коюшат, а биз мейкин талаадай түз болобуз. Аруу затым буйруса эл суктанган, ак сүйүүнүн символу биз болобуз. Негизи акындар аябай мындай сезимтал инсандар келишет, ар бир нерседен элбөө алып, жерден жаракка кетсе акындын жүрөгү аркылуу өтөт дейт. Анын сыңарындай жашоодо кайсыл нерселер сизди көбүнчө кубандырат? Көбүнчөсү кубандырган нерсе ата-энемдин жана бир туугандарымдын амандыгы десем болот. Жана аба ырайына байланыштуу көбүнчөсү. Себепсиз. Сиз экөөбүз махабатсыз эмеспиз. Махабаттан ашык боло элекпиз. Чын жүрөктөн күлүп жүрсөм эгерде, бакытыма себеп болгон демексиз. Калганымда мен бир чиркин жүрөксүз. Муңдашууга, сырдашууга керексиз. Бир сиз менен бирге жүргөн мезгилде, кубанычтан күлө берем себепсиз. Малик Назарматов мен күлүкмүн, сыноого баш бербеген. Мөндүр жааса үстүмдөн шатыратып, кутулаармын мен андан качып жатып. Ооздук какса тагдырым аргымакмын, ооздугунда чайнаган качыратып. Күндөр буйруп көзүмө жаш келбеген, чуркайм Лондон, Пекинге, Ташкентке мен. Тизгинимди тарта албайт эч бир сыноо, күлүкмүн да эч кимге баш бербеген. Убактылуу мейли азыр аскакталам, жорголукту бир күнү баштап калам. Көңүлүмдү зыргытып көккө карай, кези келсе тулпардай таскакталам. Кетер ал күн азыркы ыйым жаза, өтмүш калар сезилип тыйын мага.
Таң канатып жөнөймүн бир мезгилде, жеткирбестен шамалга, куюнга да. Корком сени жоготуудан. Жүрөгүм эмнегедир соготулдам. Ортобузда бийик чеп бар орнотулган. Сүйүмдү азыр арнап коймокмун корком бирок сени жаным жоготуудан. Сага деген сезим өзгө ойлор туман. Бүгүн мен биз кезиккен жолдо турам. Бүгүн дагы баштагыдай кезиктиң сен. Сүйүм айтпайм, корком сени жоготуудан. Сен эңсеп далай күнүм коротулган. Сүйүмдү сезсең дагы болот ырдан. Атыңды ырга жазып кетмекмин а бирок корком сени жоготуудан. Таңым атып, күнүм батып ыр жазып, сага деген менде жүрөк соготулдам. Элиңиздин да көрсөтүүнүн аягында өзүңүздүн алдыдагы пландарыңыз, каалоо максаттарыңыз тууралуу уксак. Алдыдагы пландарым азырынча дагы окуш керек. Жана ушу акындыкты өркүндөткүм келет. Бүгүнкү программага келип, бизге маек куруп, өзүңүздүн жакшы тилектериңиз менен, ырларыңыз менен бөлүшкөнүңүзгө ыраазычылык билдирем. Кийинки көрсөтүүлөрдө дагы сизди күтүп калабыз. Чоң рахмат. Ардактуу телекөрүүчүмүн, ошо менен поэзия кайрактары көрсөтүүсү өз соңуна келип жетти. Кийинки көрсөтүүгө чейин амандыкта көрүшөлү.